بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, азыр сиздер дүйнөдөгү эң көрүнүктүү аалымдардын бири шейх Убайд аль Жабирийдин адашкан террордук топторго каршы берген жообун уга аласыздар. أحسن الله إليكم شيخنا، السؤال الثالث. Урматтуу шейх, Аллах сизди жакшылыктар менен сыйласын. Чет өлкөлөрдүн биринен карындашыбыз суроо берип жатат. Жолдошу ИГИЛ деген террордук топко кошулам деп, андан кайтарган аалымдарды тилдеп сөгүп, аялынын насаатын кабыл кылбайт экен. Сиздин насаат берүүңүздү суранууда. Аллах сизди жакшылык менен сыйласын. جزاكم الله خيرا. اولا، اذا كنت قد ابلغت فيه نصحا Биринчиден, эгер ага чындыгында жетишээрлик деңгээлде насаат кылынып, андан баш тарткан болсо, хулу сураганга акың бар. Эгер кудуретиң жетсе, хулу сурагын. Бул сөздүн мааниси: аял өз башын бошотуу үчүн күйөөсүнө «Мен сага баланча акча төлөймүн, анан менин талагымды бересиң» деп шарт койсо, буга күйөөсү макул болсо, бул келишим хулу болуп аталат. وثانيا، اذا كانت الحكومه Экинчиден, эгер мамлекет террордук топторго каршы күрөшсө, анда жолдошуңду укук коргоо органдарына кабарлайсың же аларга кабарлай ала турган мусулман бир туугандарыңа айтууң керек. Мына ушул эки нерсе менен, инша Аллах, мойнуңдагы жоопкерчиликтен кутуласың, кызым. بهذين تبرأ ذمتك يا بنتي إن شاء الله تعالى.